Şarustağı bir belgülüü belduu mekteptердин окутуучусу, кыргыз тил жана адабият сабагынын мугалими, жаш агай, азыркы дүйшөндө деп айтсак жаңылышпайбыз, Нурислам Эркешалиев. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Алейкум ассалам, таң саламатсызбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат, өзүңүздү сурагандайсыздар. Нурислам, мугалимдерден кандай башталат? Буга чейин акындар, ырчылар менен сүйлөшөбүз, алар таң усунда айтымдай башталат деп, сиздер кандай башталат? Мугалим таң кадимкидей эле, окшош оюнда окшош күндөр эмес, ошол эле учурда жакшы бир даярдыкты талап кылган баягы. Gündüz ertең менен түштө кандай болсоң, ертең менен да ошондой болууңа туура келет да, ертең менен ошол негизгиси. А ушул мугалимдик кесипти аркалап жүргөнүңүзгө канча убакыттан бери? 4 жылдын жүзү болуп калды ушул жолго түшкөнүбүзгө. Бүгүн биз ушул мугалимдик кесиптин түйшүктөрү, анан алып келген жеңилдиктери, анан биз канткенде жаш жеткинчектерибизге, окуучуларыбызга, эртең келечегибиз болгон жаштарга туура багыт беребиз, кантип билим деңгээлибизди жогору деңгээлге көтөрөбүз деген теманын алкагында кеп козгоп атабыз. Мугалимдердин түйшүгү жөнүндө айтсаңыз, анан кубанычынан эң эле биринчи баардык эмгек талапты, катуу талапты эме талап кылат турбайбы? Катуу эркиндикти же болбосо жумушту дегенде, ошондой эле мугалимдердики кандай окуп? Туура айтасыздар, баардык сөзүңүздөргө кошулам. Сухамлинскийдин жакшы сөзү бар го, мугалим жакшы сабакка өмүр бою даярданат дегендей. Ошол түйшүк ошондон эле башталат да, ошо сабакка даярдануу менен. Негизи бул кесип баягы ушундай бир адамдык жактан кемелине келген учурун талап кылат экен да. Күн сайын ошону байкап атам да, анткени баягы жаш кезде бир аз жеңилирээк болобуз дегендей, анан кийин салмактанып бара бара оор басылыктуу боло баштаганда окуучулар кадимкидей сенден таасирленип ар бир сабагыңа көңүл буруп ушундай болот экен да. Албетте мен ушул эң негизгиси ушул кесипте нан таап оокат болуп аткандан кийин бул кесип менин жашоом болуп калды десем болот. Анан албетте оор жактар абдан эле көп, бирок ошентсе дагы баягы жеңил жактар менен жеңгенге аракет кылабыз да. Күн сайын окуучулар менен кездешип, алардан энергия алып дегендей ушундай бир сабактын атмосферасы, баягы сахнаны ушундай бир сыйлайт го, ырчылар, башка бир чыгармачыл адамдар. Ошол сыяктуу биз дагы чыгармачыл адамбыз да, ошол үчүн баягы класстагы сахнабызды абдан сыйлайбыз да. Ошон үчүн эң жакшы. Азыр бизди көрүүчүлөрдүн эсине салып өтөлү. Нурислам Эргешалиевке суроолор же каалоо тилектериңиз боло турган болсо, бизге түз байланышка алсаңыз болот. Ал үчүн 5920 шаарыбыздын коду 0302. Башында дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. Бизге байланышка чыгаардан мурда бирдикте текшерип, анан өзүңүздү сыналгыдан оолагыраак кармап байланышка чыксаңыз, экөөбүздүн ортобузда байланыш мыкты болот. Нурислам, аны айтсаңыз, канткенде билим деңгээлди жогорулатабыз? Билим деңгээлди жогорулатуу эми бүгүнкү күндө эң башкы талап болуп атат. Башка мисалы Финляндия, Россиянын ушундай бир үлгүлөрүндө азыркы учурда баягы интерактивдүү методдордун негизинде билим деңгээлди жогорулатуу дегенде ушундай бар. Ар кандай бүгүнкү заманбап технологиялык атайын программалардын негизинде. Эми бул азыр баягы дароо эле ишке ашчу нерсе эмес, акырындап этап этабы менен ишке аша турган бир жол болуп калды. Азыр мисалы үчүн жаңы билим берүү министри келди, бир топ алгылыктуу иштер жасап атат да. Мында белгилей кетсек болот. Анан азыркы учурда мектептерде ошо заманбап технологиялар менен жабдыш керек, окуучуларды ар кандай өзүнө өзү өнүктүрүүгө азыр көбүрөөк көңүл бурулуп атпайбы? Ошол ар бир сабакта дагы ошол нерсе көбүрөөк мындай басым жасалса, менин оюмча жакшы бир жумуштар болот деп ойлойм. Айтыңызчы, бул 18-январдан баштап биз кадимкидей окуу тармагына өтпөдүкпү? Бирок анда дагы кээ бирки окуучулар 5-11-9-11 класстар, ошондо деген биз бул убакка чейин онлайн окуп жүргөнбүз, аралыктан окутууда. Азыркы кээ бирки класстар жумушка чыгышты, окууга чыгышты, мектепке барып атышат. Кандай өзгөрүүлөр болду жана кандай кыйынчылыктар болуп атат ушул ыңгайга байланыштуу? Мен мамлекеттик мекемеде иштебейм да, атайын жеке менчик билим берүү мекемелеринде иштейм. Анан ал жакта ушул биз карантин башталгандан бери эле кадимкидей видеоконференция сыяктуу ушундай зум программасы аркылуу сабак өтүп атабыз. Анан бул жерде бир гана жүзмө жүз баягы бетме бет эле көрүшкөнүбүз болбосо, негизинен айырмачылыгы деле жок. Менин оюмча мамлекеттик мектептерде аябай бир айырмасы билинип аткан болуш керек. Бизде болсо албетте баягы класстык атмосферага көнүү бир аз кыйын болуп атат, бири бири менен аралашып аябай сөздөр, окуучулар кээде тааныбай да калып жатасызбы? Окуучуларыбыз аябай чоңоюп калгандай сөздөр бүтпөй келген да. Андан кийин аябай көп сүйлөшүп ар бир сабактан кийин албетте ушул атмосферага кириш бир аз татаалыраак болуп калатат да. Азыр сиздер ошондо дагы деле аралыктан эле окутасыздар, э? Жок, азыр кээ бир класстарда аралыктан, бирок көпчүлүгүндө биз кадимкидей эле режим көттүк да, оффлайн режим деп коебуз азыр. Көрүүчүлөрдүн эсине дагы бир жолу салып өтөлү. Нурислам Эргешалиевке суроолор же каалоо тилектериңиз боло турганбызда түз байланышка чыксаңыз болот. Ал үчүн 5920 шаарыбыздын коду 0302. Нурислам, анан мектепте окуучулар менен болгон ушу окутуу тармагында сабак учурунда кандай кызыктуу окуялар болот?
Десе келе бизде бир телефон чалып бар экен, кабыл алам. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандарыңыз менен жеке. Кутмандарыңыздар кут болсун. Рахмат, үй болсун. 5-чи каналдын эрте менен биздин көңүлүбүз ачып, ушунчалык сонун маанай тартуулаганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Мен дагы мугалиммин. Кутуктайбыз сизге. Бирок мен 8 жылдан бери мүмкүнчүлүгүм чектелип, инвалид болуп төшөктө жатам. Жараткан денсаулугуңузга. Ушундай элге агартуу боюнча мындай кызмат көрсөткөн мугалимдерди урматтап сыйлап жүргөн апаңар болом. Менин атым Сулайман Кулова Халима. Халима апа. Эл агартуунун отличнигимин. Куттуктайбыз, болсун бизге. Ал бир ушул мындай төшөктө жатсам дагы мен жанагындай эч мындай кандай десем ушундай маалыматтардан алыс болбой бирөөлөрдү мага келсе кыргыз тил филологмун. Ошолорду орус тилине өтүп кеткендерди же болбосо кандай деп ойлосом окуткум келет да, мен да иштегим келет. Анан биздин мамлекет мүмкүнчүлүгү чектелгендерге мындай мүмкүнчүлүк бербейт да. Мен ушундай жатып төшөктө жатып дагы балдарды келсе кыргыз тилин үйрөтүп, ойнотуп, ар түрдүү метод кылып, ушундай кылып туруп, тарбиялап, ушундай кылган оюм бар эле. Ошого жетпей атам. Ушуларды 5-чи канал эң сонун канал мамлекетке жеткизип койсоңуздар, мүмкүн кыргыз тилин өркүндөтүү үчүн мага окшогон күчтүү эл агартуунун отличниктери жатып туруп деле, төшөктөн турбай туруп деле мамлекетти кыргыз тилин өнүктүрүү үчүн ушундай аракеттерибизди кылалы деген ниетибиз бар. 5-чи каналдын кызматкерлерине ийгилик каалайм. Менин сунушумду мамлекетке жеткире аласыздарбы? Калим апа, мүмкүн болсо азыр биздин кесиптештерибизге координаттарын сыштап коюңуз, биз сизге байланышабыз сөзсүз түрдө. Колдон келген жардамыбызды аябайбыз деп тилек кылалы. Ишендирип айтып өтөлү. Анан сизге ден соолук каалайбыз. Кудай буюрса жараткан Алла Таала ар бир кишиге сыноо берет дейт. Ошол сыноодун артынан бир жаркыраган жакшылык берет дейт. Эгер ошол нерсеге баягы чыдап сабырдуулук кылса деп айтылат. Ошондуктан биз сизге эң башкысы ден соолук каалайбыз. Жараткан Алла Таала сизге ден соолук берсин. Кудай буюрса сиз ушул тилек кылган, сиз максат кылган жумуштарыңыздагы жасай турган, аткара турган күндөр алыс эмес деп айтып өтөлү. Калим апа, мүмкүн болсо бизди көрүп жаткан болсоңуз, азыр кайрадан бизге байланышка чыгып, номерлериңизди биздин кесиптештерге таштап койсоңуз, биз сизге сөзсүз түрдө байланышабыз деп ишенимдүү түрдө айтып өтөлү, убада берели. Анан Нурислам, айтсаңыз, ушул мектепте болгон кызыктуу окуялар, окуучулар менен болгон сабак учурунда болгон. Биз эми көп эле кызыктуу окуялар көп болот. Анын ичинде мисалы үчүн ушул атайын программалардын негизинде баягы Кахут деген программалар бар го, ушул сыяктуу баягы тесттик программаларды өтүп атканда класс аябай ызы чуу болуп кетет да. Анан кийин токтото албай тиги жердечи. Ушундай бир алар менен бала болгон күндөр болот. Анан мисалы үчүн сабактарды өзгөчө өткөргөн күндөрдө, мисалы үчүн ачык сабактарга башкача бир деңгээлде даярданасың да. Мисалы үчүн тактоош деген тема өткөнбүз кезинде, ушул 7-чи класс менен. Ошондо аябай балдардын эсинде калган да. Сот сабагы өткөнбүз, тактоошту кадимкидей соттоп баягы негизги сөз түргүмдөрүнөн чыгарабыз. Соттор негизи тактыктуу сүйөт калат. Ошондуктан аябай балдарга кайсы бир деңгээлде импровизациялык жактан кызыктуу болгон, ушул ар тараптуу болгусу аракет кылышканда келечекте балким ушул сот тармагына кетсеми деген да кишилер болгон кээ бир арасында. Окуучулардын арасында. Окуучулардын арасында ошол шыгын ойготкон. Ооба, ушундай бир шыгын ойготкон сабактар аларга мотивация берип, шыктандырып, кайсы бир деңгээлде өмүр бою эсинде калат экен да ал сабактар ошол. Эң жакшы. Бул мектептердечи жаш балдар менен иштегенде кандай мамиле туралуу деп ойлойсуз?
кейбиркилери бар бизде бул окуучулардан эле айтылган сөз да. Айтып келишет эмес, бул эжекебиз биздин союз убагында калып кеткен эже, биз орушо берет, дигинте берет, биз өспөй калган деп. Оо, өспөй калган деген сөздөрдө эле айтышат да. Ошолорго кандай көз карашыңыз бар? Урушканда уруш керек, аябай дос болгондо дос болуш керек, бирок ченем менен дегендей. Ар бир учурда ошол норманы сактай билсең баардыгы нормалдуу болот дейт го жашоодо. Ошону сарындай, азыркы учурда албетте окуучуларда өтө деле уруш албайсың. Бир атайын мисалы үчүн жаза бар го, атайын мисалы үчүн мынча баа коём же болбосо ушул жактан мисалы үчүн сен башкаларга жетпей каласың деген сыяктуу далилдүү бир тыянактуу бир ушундай бир далилдеп берсең окуучуга, ошондо окуучуга кадимкидей баягы мээсине таасир берет дагы, ошонун негизинде аракет кыла баштайт да. Анан албетте бүгүнкү мугалимдер стилин өзгөртүш керек. Албетте баягы мурункудай, чындап эле сиз айткандай, Советтик Союзундагы жакшы жактар абдан көп, бирок ошол баягы анча-мынча кемчилик жактарын алып салып туруп, бүгүнкү заманбап мугалимдин эмне болсо деле заманга жараша. Ооба, заманбап мугалимдин бет кабын кийиш керек да, мындайча айтканда. Көрүүчүлөрдүн эсине дагы бир жолу салып өтөлү. Эгерде бизге түз байланышка чыгууну каалап турган болсоңуз, 59-20-70 шаарыбыздын коду 0-82 азыркы учурда линия боп бош турган чагы. Нурислам, ушул мугалимдер азыркы деңгээлдин, азыркы учурдун талабына жараша өзгөрүш керек деп айтып калдыңыз. Метод кандай эме болушу мүмкүн болушу мүмкүн сизде? Мындай салттуу метод деп коет, анан кайсы методдор менен көбүрөөк сабак өткөнгө ыкташ керек сиздин оюңузча? Албетте, баягы интерактивдүү заманбап метод абдан көп күчтү талап кылат, ушундай бир даярдыкты талап кылат. Анан албетте бүгүнкү күндө деле баягы миң жолу да мен заманбап методду колдоном десем дагы адашкан болом, себеби 70-80% баары бир салттуу методду колдонгонго туура келет да. Анткени класстарда аябай окуучулардын саны көп, анан аларды ар бир сабакта ушинтип интерактивдүү методду окутуу кайсы бир деңгээлде мугалимге эле оорчулукту жаратат да. Ошондуктан бүгүнкү күндө албетте мүмкүн болушунча заманбап технологиялардын негизинде жаралган методикалык китептер бар да. Же болбосо интернетте атайын Google программалары бар, мисалы үчүн ошол эле Kahoot программасы, ошол эле Socrative программасы, тесттик программалар, же болбосо демек ал программалар ошол окуучу менен мугалимди жакындатабы. Мисалы үчүн колуна мобилдик телефонду азыр биз айтып атпайбыз, абдан бир окуучуларды алаксытып атат деп, бирок ошол мобилдик телефондон туура жооптор берилишет да. Анан албетте бул демек жакшы багытка колдонсок деле болот турбайбы деп, ошол кичинекей бир этаптан деле окуучуларга мугалимдик өзүңдүн баягы жакшы насаатыңды берсең да болот деп ойлойм да. Азыр замандын талабына жараша мурда деген бизде мугалим дегенде эң эле ыйык биринчи орунда турган адамды элестетүүбүз. Азыркы учурда өзүңүз байкагандай эле мектеп жаатында иштейсиз. Мугалимдер эмес, бизде азыр ата энелердин сөзү эң башкы болуп калбадыбы? Ошондой учурлар кездештиби? Эгерде мондай учурлар болот, кээде окуучу начар баа алып калат. Начар баа алып калганды ким мугалим баалайт да? Мугалим баалаганда ошол окуучунун кандай деңгээлге билишине, канчалык окуйт, ошого жараша баалайт. Бирок ошол убакта деген замандыга жараша ата энелер дагы аябай кандайча өздөрү баалап, баламын эмеси эле сен туура эмес баалап койдуң. Ошентип жататышпайбы? Алардын арасында ошондо мугалимдер менен ата энелердин ордосунда дагы конфликттер чыгып атат. Ооба. Мындайга кандай көз карашыңыз бар? Мен ушул жатта сизде ошондой болду беле? Ушул жатта баягы эркин депутат дегенде эркин мугалиммин да, себеби класс жетекчиси эмесмин да мен. Ошондуктан андай конфликттер өтө көп болгон эмес. Бирок баягы мугалимдерди деле аябай укмушпуз деп айтуудан алысмын. Бизде да кемчиликтер кетет. Бирок чындап эле ошол баанын артынан окуучу менен мугалимдин окуучунун ата энеси менен мугалимдин ортосунда конфликттер көп болот да, аразашуулар. Ошондо канчыгуу керек? Албетте мугалим ошол эмне үчүн үч койгондугун, эмне үчүн төрт койгондугун так кесе далилдеп, мына ушул жерден ката кетти, окуучулар, жалпы окуучулар момундай аракет кылышкан, сиздин балаңыз момундай деп туруп, анда дагы баягы окуучунун көзүнчө эмес, өзүнчө бир бөлүп алып, баягы ата эне менен индивидуалдуу түрдө өз алдынча сүйлөшүп, өз алдынча ошондо анан жакшы бир жемишин берет да. Кийинкиде мына ушундай кылыңыз, же болбосо сиздин балаңызга кошумча сабак өтүп берейин деген менде ошо практикамда болгон да. Ошо бизде деле практикада болуп өттү да, жаман баа коюп койсо. Ооба, тааныш тема да. Мурда деген жаман баа алса окуучуларды урушчу эмеспи, ата энелер делечи өздөрүнүн баласын азыр болсо мугалимдерди урушуп башташпадыбы, ата энелер кошулуп алып. Ошондо ортодо калган окуучу жыргайт да, жаны жыргайт. Ошондо менин ата энем ушинтип экен турбайбы депчи. Ушул жерге кошумча эме туура эмес деп айтам. Туура, ушул жерге кошумча. Кечиресиз, бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кол алалы. Алло, саламатсызбы?
Alo. Саламатсыз ба? Алло, кутман таңыз менен түз байланыштабыз 5-чи канал таңкы 5 программасы. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кутман таңыңар менен 5-чи каналдын жамаатына бир өзүнчө рахмат билдирейиндер менен. Рахмат. Биз ушул 5-чи каналды дайыма көрөбүз. Ушул эртең мененки өзүңөрдүн көрсөтүүңөрдү дагы, анан сырткары дагы 5-чи бе 5-чи табыс деген көрсөтүүлөрүңөр бизге абдан жагат. Анан мен өзүм мугалим болгондуктан бул Нурислам кишине каалоо тилек айтып кетейин дедим эле. Угатабыз, келиңиз. Негизи эле айылдын, шаардын мектептеринде эркек мугалимдер байгер айда эчмес керек. Аз да анан Нурисламдын ушул мугалимдик кесипти тандап эмгектенип жатканына сүйүнүп жатам. Нурисламга ийгиликтерди каалайм. Ушул кесипти таштабай аркалап көп жылдар эмгектенсе экен деген тилегим бар. Мен дагы мугалиммин, 40 жылдан бери эмгектенип жүрөм. Атыңыз? Мен биринчи балдар бакчасынан баштагам, андан кийин 8 жыл мектепте иштегем. Азыр Каркоо шаарынын дагы педагогикалык окуу жайда мугалим болуп иштейм. Атыңыз ким? Силерге барыңыздар. Атыңыз ким, таанышпай калдык? Десек апабыз бизден алыстап кеткен чак экен. Ыраазычылык, биздин ушул ар бир жасап жаткан жумушубуз бул элге, көрүүчүгө кызыктуу болуусу үчүн гана жумуш жасайбыз. Айтып өттү 5-чи деп өшө жагылыктар түрмөгү статус программасы негизинде 5-чи каналды калтырбай көрөбүз деп айтты. Эгерде сиз бизди көрүп жаткан болсоңуз, биздин ийгилигибиз, биздин жемишибиз айтсак дагы жаңылышпайбыз. Нурислам, азыркы учурда ушул агартуучулук тармагында эже айткандай эле чын агайлардын эркек мырзалардын саны аз санда. Анан мен сизди ушул социалдык тармактардан көрүп калам, бир эмес бир нече мектептерде иш алып барасыз да. Ошол тууралуу айтсаңыз, кандай канча мектепте иш алып барасыз? Ачык эле сүйлөшөлүчү. Буга чейин 3-4 жерде эмгектенчүмүн. Чындап эле 3-4 жерде эмгектенүү бул албетте тажрыйбаңды арттырат. Ар кандай баягы көлгө сүзгөндөй эле ушул сыяктуу э. Бир Тынч океанына барып бир бул жактагы ар бир агым менен агып көрдүм десе. Ошол жерден баягы куршуйсуң, бышасың да кадимкидей. Анан быйыл үйлөнүп кетип, дагы бир чалуу бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Рахмат, өзүмө да кутман таң. Бирге болсун. 5-чи каналга ыраазычылык билдирем. Азыр ушул телеберүүнү көрүп аткам. Нурисламга каалоо тилек айтып кетейин дедим эле. Угатабыз, келиңиз. Чын эле мурда агайлар көп болчу мектепте. Угатабыз. Кайра баштан сүйлөйүнбү? Жок, угатабыз. Угатабыз, угатабыз, келиңиз, айта бериңиз. Мен Нурисламга каалоо тилек айтып кетейин дедим эле. Нурислам азамат, мындай караганда эле баягы жүнү түрү деп коет го, ошондой мыкты азамат экени көрүнүп турат. Десек эжекебиз бизден алыстап кеткен чак экен. Нурислам, төмөндөгү суроого жооп алсак. Ооба, эжеге рахмат айтып коелу албетте. Анан албетте бул жерде баягы үй бүлөбүз жашоо башталгандан кийин эки жумушка да эле азыр кооруп атабыз. Арабаны кылдыратып атабыз дегендей. Албетте бул жерде мектепте чындап эле агайлардын таасири абдан чоң экен, мен да байкадым. Мектепке жаңы жумушка барганда эле. Себеби кайсы бир деңгээлде ошо угушат, ар бир сөзүңдү анан кийин таасирленишет да. Мисалы сабакка учурунда кирип, учурунда кетип, анан баягы 40 мүнөтпү, 45 мүнөт берилип, ошону абдан бир натыйжалуу ар бир мүнөтүн, бизде этаптар бар эмеспи ар бир сабакта э? Ошол башталышы, кульминациясы, аягы болуш керек да, сөзсүз. Баалоо аягында. Баалоо аягында ушундай бир сен ушундай аракет кылдың деп аягында ушинтип жыйынтык чыгарып берсең, албетте ошол жагын абдан баалашат. Анан албетте бүгүнкү күндө мен дагы каалар элем, буга чейин деле атайын бир программаларга катышып келгенде айтып келгем, Кыргызстанда ушул эркек мугалимдердин, жигиттердин, жалпы агайлардын саны абдан көбөйсө, ошондо гана кайсы бир деңгээлде азыркы учурда мисалы үчүн үйдө да апабыз көбүнчө тарбиялайт, мектепке барсак дагы, университетке келсек дагы мугалим эжелер айымдар. Ошондуктан албетте биздин энелерибиздин мээримине эме сөз жок, кеп жок, бирок аталарыбыздын дагы өзгөчө ушул мырзалардын дагы тарбиясына бүгүнкү күндө абдан бир муктажбыз да. Сиз айтып кетпедиңизби, мектеп жаатында иштеген эркек мырзалар аз деп? Ошондой суроо бергим келип атат, эмне себептен сиз мугалимдик кесипти тандап калдыңыз? Бул кесипти тандоомдун себеби да ушул баягы мен ушул 8-9 класстарда окуган болушумун, ушул мугалимдин таасиринен мен дагы абдан бир ушул Улкан деген эжейим бар болчу, ушул Чаткал, азыркы учурда дагы эмгектенип жатат Чаткал районунда. Абдан бир баягы өзүнүн кесибин сүйгөндүгүнөн да, мисалы үчүн
Бир эле эпизодун айтып берейин. 11-чи класста биз Айтматовдун Дел Бирим деген повесин өтөбүз ошондо. Саламдашпай эле сабакты, эшикти ачып кирип эле сабак башталганда мен кесип журналист, ушул кесибиме байланыштуу көп жерлерди кыдырып жүрөм деп эле баштадым. Анан таң калып эле бул эмне болуп кетти деп окуй. Жерден түштү деп эле калдым. Анан көрсө ушундай бир эми мына ушул чыгарманы айтып берем деп баштан аяк чыгарманы айтып берчү да, анан кийинки сабакта талдашыбыз да, ушундай бир башка бир дүйнөгө алып кетчү да. Анан ошонусу менен абдан кызыктуу болгон. Анан мен ушул филология жаатына тапшыргым келип эле дароо ушул баягы негизи филологиядан сөздү сүйөм деген да, андан ушул сөзгө басым коюп аз сүйлөп көбүрөөк ойлонууга аракет кылчумун ушу бала кезден. Анан ушул кесипти тандоомдун дагы бир себеби ушул жаат болуш керек, ушул сөздү сыйлап сөздү кадырлаганымда. Чыңгыз Айтматовдун Дел Бирим чыгармасы дейсиз. Чыңгыз Айтматовдун биз эң эле мугалимдер жөнүндө сөз атпайбызбы? Биринчи мугалим чыгармасында сизге ошол Дүйшөндүн берген Дүйшөндүн образдары сизге кандай таасир берди, эле кандай шыктанууларды алдыңыз? Ар бир кесипте тар жол тайгак кечүүлөр болот. Мына ошондон татыктуу өткөн адам гана анын жемишин көрөт деген ушундай сабак алдым мен ал чыгарманы окуп жатып. Анан Дүйшөн менен экөөбүздүн айырмабыз албетте асман менен жердей. Бүгүн менин шартым абдан жакшы. Бүгүнкү күндө 21-чи кылымда ар кандай технологияларды колдоном. Жана ошондой эле мен эми Кудайга шүгүр десем болот да, айлык маянам да жакшы, башкасы дагы жакшы. Ал эми Дүйшөн албетте чындыгы бир мугалимдик эрдикке барган, мугалимдиктин ушундай бир улуу асыл кесип экендигин даңазалаган адабий каарман деп айтсам болот аны. Азыр Нурислам агайдын биринчи сабагы саат 9:00 башталат экен. Ошого Нурислам агайга уруксат берели. Нурислам, сизди көрүп жаткан жалпы кыргыз элинен анан окуучуларыңызга сизден каалоо тилек болсо айтып өтсөңүз болот экениңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул жалпыңыздарга сиздерге да ыраазычылык. Бүгүнкү ушул программага чакырганыңыздарга ар дайым жергибизде тынчтык болсун. Дайыма ушинтип ынтымак, ырашкерчиликте жашай берели. Анан албетте окуучуларга кайрыларым, мугалимдердин тилин уккула. Мугалим деген бул асыл кесип. Анан албетте ушул өзгөчө бүтүрүүчүлөргө, мырзаларга көбүрөөк кайрылам мен. Себеби ушул кесипти аркалагыла тузу оор, ошол эле учурда абдан бир оор кесип, жол. Бирок ошентсе дагы силер анын татымын татып көрсөңөр абдан мыкты деңгээлде болот деп айткым келет. Анан албетте ошо баарыбыз жергибизде тынчтык болуп дайыма аман эсендикте жүрө берели. Сизге чоң рахмат. Мындан ары дагы ушул агартуучулук тармагында өзүңүздүн тарбиялаган окуучуларыңыз бийиктерге жетип, биздин жалпы эле билим деңгээлибиз, окутуу тармагыбыз жакшы бир нукка бурулсун. Сиздерден тарбиялаган окуучулар элибизди жаркын келечекке сүйрөсүн деп тилек кылалы. Чоң рахмат сизге, ишиңизге ийгилик болсун.